Болот! Болот, Болот! Эй, 1 метр артка жылгыла. Жылга, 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 1 метр артка. Азыр турсаңыздар, азыр сотко баратат, мыйзам текшергенге үй камагына чыгарылды, сотко мыйзам текшерилет. Сот органдары күтүп атышат. Азыр барат, ошол жерде буквально бир 15-20 минут убакыт эметет, андан үйүнө кетет деген. Азыр барсаңыздар. Таш сындыра албайт. Бир эки суроого жооп берип коесузбу? Болот, азаматсың. Баарыңыздарга ыраазымын. Ак ийилет сынбайт дейт. Эч качан бул акыйкаттын ак туусу жыгылбасын. Мен жалпы ушул жерге колдоп келген журналисттерге, баардык ушул жерде турган журналисттерге айтат элем. Биз болсо тең салмактуулукту сактай турчу төртүнчү бийликпиз. Бизге ар бириңиздерге да Чыккандан берсин, азыр бир эки жерде кол коюп турганда. Ар бирибизге дагы ушундай өйдө маселелер болот. Чыдайлы, ушундай ынтымактуу бололу, бири бирибизди колдойлу. Керек, эч. Ошондо акыйкаттын ак туусун кулатпай, Кыргызстаныбыздын өнүгүү жолуна баштап кетебиз. Бар болуңуздар! Бала, азамат. Болот! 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 Болот, Курчуй таш сынат! Болот, Курчуй таш сынат! Болот! Курчуй таш сынат! Болот, Курчуй таш сынат! В смысле таш? Урматтуу Facebook колдонуучулар, жаңы эле Болот Назаров чыкты. Үй камагына тергөөчү чечим чыгарыптыр. Буюрса, мына биринчи Болот бул жерде, экинчи Болот азыр сотко барып бекемделип чыгат. Баарыңыздарга.